Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн биз касиеттүү Өзгөн шаарындабыз. Кереметтүү Өзгөн шаарынын тургундары эртең 10-январда президент шайлоодо кимди тандайт? Анда эмесе чогуу көрөбүз. Саламатсыздарбы, эже! Президент шайлоодо кимди шайлайсыздар? Билбейм, сал ойлонмадык. Ойлонбадыңызбы? Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Мадумаров, Жапаров? Жапаров шайлайт го. Себеп? Билбейм эми. Жөн эле шайлайсызбы? Эми үй бүлөбүз менен көрөбүз да, эми үй бүлөбүз ким неме кылса, ошону шайлайбыз да. Саламатсызбы, эже, кечиресиз, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Билбейм, кимди шайлайм. Мадумаров, Жапаров, кимди тандайсыз? Билбейм, кимди шайлайм, эмнеге? Сурап жүрөбүз да, сурамжылоо. Эмнеге Мадумаров шайлайсыз? Билбейм, эми ал киши жашы улуу, көптү көргөн. Рахмат чоң. Адахан Мадумаровду. Себеп? Программасы жакшы, Кыргызстандын келечеги үчүн иштей турган биздин чыныгы президентибиз. Рахмат. Ассалому алейкум, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Белгисиз. Мадумаров, Жапаров, кимди тандайт элек? Белгисиз, белгисиз. Кимди шайлайсыз президент шайлоодо? Адахан Мадумаров. Себеп, жигиттер? Саламатсызбы, эже! Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Мадумаров же Жапаров? Жок, пока. Билбейм, Белгисиз, э? белгисиз. Саламатсызбы, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Мадумаровду шайлайм. Себеп? Себеби ал жакшы, анын да эмеси, программасы жакшы да, мага жакты өзү. Рахмат чоң. Ассалому алейкум, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Президенттиби? Жапаровду шайлайбыз да. Себеп? Эми жаңы президент, жаңы да. Саламатсызбы, эже! Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Мадумаров же Жапаров? Садыр Жапаровду. Себеп? Себеп. Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Айтып коюңуз да. Мадумаров же Жапаров? Ассалому алейкум, президент шайлоодо кимди шайлайсыз, аксакал? Билбейм эми мен. Мадумаров же Жапаров, кимди шайлайсыз? Колума качан алиги кагаз тийсе, анан кийин сыйлаймын. Кара Мен бир окуп шайлайсыз. Таксичи адаммын. Рахмат. Ассалому алейкум, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Эч кимди шайлабайм мен. Себеп? Ишенич жок. Рахмат. Саламатсыздар, президент шайлоодо кимди шайлайт элеңиз? Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Карап көрөбүз го анан иши. Мадумаров, Жапаров? Жок, айта албайбыз. Айта албайсыз. Сизчи? Айта албайм. Эч кимди шайлабайм. Эже, сиз кимди шайлайсыз президент шайлоодо? Bizga xalqni o'ylaydigan, elim deydigan, yurtim deydigan, natsistlik qilmaydigan bir yaxshi, odil podsho bo'lsa. Саламатсызбы, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Билбейм э. Мадумаров же Жапаров? Жакындаганда көрөбүз. Рахмат чоң. Саламатсызбы, эже, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? А? Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Билбейм. Мадумаров, Жапаров? Ким татыктуу болсо, ошону шайлоо маалында көрөбүз да. Сиз кимди шайлайсыз, аке? Менби? Мен эми мына Өзгөн районунан болом да, мен өзү негизи. Көп жылдан бери мына колдонуп, колдобогон адамдар болуп атат да. Өзү мыйзам чегинде, неме чегинде жакшы билген, түшүнүктүү, Кыргызстанды алып кете турган, кыла турган адам өзү Мадумаров да. Мен Мадумаровду шайлайм. Кудай буюрса. Себебин айта аласызбы шайлаганыңыздын? Кандай? Себебин же мыйзам чегинде дедиңиз да, себептерин дагы айта аласызбы? Себептерин эми мыйзам чегинде болбой атат өзүчү. Негизи канча президентибиз болду, бир жыйынтыктуу нерсе жок да. Кимди шайлайт элеңиз президент шайлоодо? Ошо жакындасынчы, жакындаган күнү жүрөк чечет го. Рахмат. Саламатсызбы, президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Алхамдулилла, Аллах таалам насип кылса, Адахан Мадумаровду. Себебин айта аласызбы? Илимдүү, билимдүү, реалдуу, көздүү, чечкиндүү киши. Жалган айтпайт, илимдүү, Рахмат. билимдүү. Кандай, ким тандайм? Президент шайлоодо. Өзүм акам Адахан тандайм да мен. Бир эки себебин айтасызбы? Себеби эми ал киши чындык сүйлөгөн киши да. Акыйкат сүйлөйт. Жаман иши жок. Кайерден? Ошондон. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыздар, жаштары? Уруксат берсеңиз, биз сурамжылоо кылып жатат элек. Не боюнча? Президенттик шайлоо боюнча. Кимди шайлайбыз? Эми ол сыр да бул. Жеке. Жок, Жеке. бул жерде эми сыр эмес. Сиз кабинетке киргенде өзүңүз билесиз да. Бирок азыр биз элдин үнүнү элге жеткизели деп. Эми атайын бул тегеректе эми жердешчилик кылыш эмес го, бирок мыйзамдуу баардык жактан караганда Адахан Мадумаровдон башка татыктуусу жок деп ойлойм. Сиз мыйзамдуулукту тандайт экенсиз. Мыйзамдуулукту тандайм, адилеттүүлүктү тандайм. Рахмат. Ишенесиз Мадумаровго? Ишенебиз. Кайсы жерден болосуз? Шагым деген айыл. Шагым. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Саламатсыздарбы? Соодаңыздарды берсин. Сурамжылоо кылып атат элек. Эмне боюнча? Эртеңки шайлоо боюнча. Тандаңыздар ким эже? Биз шайлайбыз Адахан Мадумаровду. Кыргыз элинин келечеги боюнча аз маз позицияда жүргөн, бирок законду кичине туу туткан киши ошол болбосо, башка билбейм, айта албайм. Башка Сиз кандидат. Мыйзамдуулукту каалайт экенсиз анда. Ооба. Менин түшүнүгүм боюнча. Ооба. Рахмат, эже. Жаштарбы? Кимди тандайбыз? Кимди десе, ошону тандайбыз. Мен айтканды Айтканыңызды айтайбыз. Майли, биз Адахан Мадумаровду шайлайбыз. Ушу башынан эле Адаханды колдоп келатабыз. Кудай кааласа, өтөт деген үмүттөбүз. Себеби Садыр Жапаров деле жакшы, анан эми келечеги экөө тең эле жакшы менин оюмча. Бирок биз башынан Адаханды шайлап келебиз. Өтпөйт, быйыл өтөт деген үмүттөбүз ошо. Айтканыңыздар келсин. Өтүп калсын эми. Өтүп калар эми. Бирөө премьер министр болуп, бири президент болуп калса, эң эле жакшы болот эле. Элдин үмүтү ошол, баардыгынын эле. Ошо биздики дагы каалообуз. Калыс сөзүңүздөр болду. Сурамжылоо. Сурамжылоо кылып атат элек. Биз Мадумаров Адахан Кимсанбаевич. Бир эки себебин айта аласызбы? Себеби ошол гана оңдойт да мамлекетибиздичи. Андан башка адам көрбөй атабыз. Мындай сиз азыр жүрөгүңүздөн сөз чыгып атат да. Ушул мындай жүрөгүңүздө мурдатан бери бир демке болгонбу же кандай? Биз Акча беребиз сиздерге, Мадумаров. Жок. Мадумаров эч кандай эч кимге акча бербейт, өзү деле айтып жүрбөйбү. Анан биз ошо чет өлкөлөп иштеп жүрөбүз да. Көрүп атабыз, Кыргызстанда абал кандай болуп атат. Азыр ошо эми Садыр Жапаров деген менен ал дагы жакшы адам. Бирок ага караганда Мадумаров түзүүрөөк да. Биз ошол адамды колдоп келебиз ушуга чейин. Колдой беребиз дагы деле. Аксакалдар, кандайсыздар? Ишиңиздерге ийгилик. Бир аз сурамжылоо кылып жүрдүк элек. Эртең шайлоодо кимди шайлайбыз? Кимди шайлайлы? Адахан Мадумаровду шайлайбыз да, албетте. Кимди шайлайбыз башка? Биз куршаптыкпыз, жердешпиз биз. Да, эмне, өз агасына кала албаган Чогуу элебиз. Сагалайт деши эле. Ошонун сыңарындай качанга чейин жүрөбүз башканы деп. Шайлашыбыз, өтпөсө дагы шайлашыбыз керек. Биздин милдетибиз ал. Сиз жакшы, сизчи? Биз да ошо, биз өзүбүздүн кулубузду шайлайбыз да. Ошол. Албетте, Адахан Өтпөсө да Мадумаров. ошону шайлайбыз. Каерден болосуздар? Куршаптын өзүнөн болобуз. Болду, айтканыңыздар келсин, рахмат, ийгилик. Эмне боюнча? Сурамжылоо кылыпчы, президент шайлоо боюнча. Кимди шайлайсыз? Жүрөгүңүздө ким азыр? Жүрөгүбүздө бир эле адам турат эми, ошону шайлайбыз, Кыргызстанды көтөрө турган. Ошол көтөрө турган адам ким, эже? Садыр Жапаровду шайлайбыз. Садыр Жапаров деп турасыздар, э? Буга чейин кайсы партияны шайладыңыз эле 4-октябрда? Буга чейин Биримдикти шайлаганбыз. Рахмат, эже. Жаштары, торт канчадан? Торт 270тен, төрт слой. Өзүңүздөр жасайсыздарбы же бир жактан алып келип сатасыздарбы? Оштон алып келдиребиз. Жакшы. Эртең президенттик шайлоо жакында. Ооба. Кимди шайлайбыз? Адахан Мадумаров. Бир эки мындай себебин айта аласызбы? Эми Адахан Мадумаров уже пышып калган да. Ошо канча жылдан бери ушу немеде жүрөт. Кандайсыз? Президенттик шайлоодо кимди шайлайсыз? Президенттик шайлоодо ошол күнү көрөбүз аны. Биз сурамжылоо кылып атабыз да, элдин оюну бир аз билели депчи. Өзүбүздүн өзү шайлап кое беребиз аны, Мадумаровду. Рахмат. Мадумаров жөнүндө Мен билесизби? Мадумаровду шайлайм. Себеп, эже? Себеп билбейм эми, мына Садыр дегенди мага эмнеси жакпай атат, балам. Садыр президент боло электе эле «Садыр президент» деп жазып алып, президент болуп, биринчи биздин грамотабыз жок бир ушудан мен өзүмчө эле түшүнсөм, түшүнбөсөм уялып атам. Мен «Садыр президент» деп жазбаш керек эле, жөн эле жазып эле лозунгаларды баягыдай кыла бер, анан. Президент боло элек да, болуп элге бир бирдемесин көрсөтө элек. Биз мактай турган же Садыр биздин президентибиз дегидей. Анан простой эле, жөн эле агитация кыла бериш керек эле кайсы жерге. Анан кечегиде менин айтарым, мына Садыр Өзгөнгө больницаларды полный жаап, контордогулорду жаап, как будто баягы өзү зордуктап, зор күч менен чогулушка апаргандай болуп атат. Кайсы жерде Садырдын чогулушу болбосун, ошондой болуп атат. Анан башка биздин мына Мадумаров келди. Ошол эле күнү Мадумаров баягы эле акыл экөө эле келди. Эл баягыдай эле өзүнүн сөзүн айтты, обещать деле этпеди. Эми Мадумаров деген биздин өзүбүздүн тургунубуз. Анан ушул 10 жыл, 15 жылдан бери эле президенттик шайлоого коет, депутаттыкка коет. Мадумаровду бир деле ушул немеге киргизишпеди, балам. Эмнеге десем, билбейм, менин оюмча, бул бала түз сүйлөйт. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Президент шайлоо, кимди тандайбыз? Сурам жолугуп атат элек. Эми билбейм, эми көрөбүз го. Эми бирөөсүн айтып коюңуз. Ич бизде шайлоо киргенде өзүңүз билесиз да эмичи. Жок, эми чынында азыр эми азырынча. Ойлонуп атасыздарбы? Ассалому алейкум, аксакалдар! Кап этпесеңиздер, суроо берейинчи. Кимди шайлайбыз? Эми өзүбүздүн неме шайлайбыз да, Мадумаровду. Аксакал, эртең президенттик шайлоо. Тандооңуз ким? Тандообуз эми кандидаттардын баары эле жакшы, түзүк эле. Эми баары түзүк, бирок бирөөнүн честь да барычы. Азыр биз эми сурамжылоо кылып атабыз жөн элечи. Анан өзүңүздөр токтошуңуздар керек да бирөөсүнөчү. Мен эми Адаханды деп турам го. Мадумаров деп турасыз, э? Ассаламу алейкум. Президент шайлоодо кимди шайлайсыздар? Адахан Мадумаровду шайлайбыз. Рахмат. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Президент шайлоодо кимди шайлайсыздар? Президент шайлоодо биз эми Мадумаров шайлайбыз да. Себеп? Себеп, жердешибиз, чындыкка бекем турган инсандардын бири деп ойлойбуз. Сизчи? Ошо досум айткан кошулабыз. Рахмат. Сизчи, ака? Мадумаровду. Рахмат. Ассаламу алейкум, аксакал. Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Көрөбүз да. Мадумаров же Жапаров? Буну силерге айтпайм мен. Саламатсыздарбы! Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Адахан Мадумаров шайлайбыз да. Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Билбейм, айта албайм. Мадумаров же Жапаров? Мадумаров. Себебин айта аласызбы? Жок, айта албайм азыр. Рахмат. Президент шайлоодо кимди шайлайсыз? Ачыгын айтайынбы, президенттик шайлоого мен Адахан Мадумаровду шайлайм. Себебин айта аласызбы? Себебин айта алам. Мына Садыр Жапаров бул кызматка келе элек туруп, эски коррупционер уруулар менен биргелешип, ошолордун баягы колдоосу менен мынандай плакаттарды илип атат, ар 30 метр жерге илип атат ошол. Рахмат чоң.